Dastanbekeşovke karşı olup atat. Dastanbekeşovtun parlamentke emki dagı şaylooga barışına biz karşıbız. Анан ушул акция аркылуу биз бардык партияларга расмий түрдө кайрылып коёлу дедик эле да. Дастанбекешевди кайсы партия кабыл алса, ушул партияга биздин майыптарга душман болот, биз ошолор менен соттошобуз и до конца барабыз да. Биз Дастанбекешевди депутат болууга татыксыз деп эсептейбиз. Анткени 10 жылдан бери биз үчүн эч кандай маселе деле чечип берген жок, бүткөн, бүтүргөн жок. Чечкен маселелери, көтөргөн маселелери майыптарга тиешеси жок маселелерди көтөрүп жүрдү. Мисалга айтсам, жанагы балдардын питаниясын токтотуп салуу, оң рулду автомашиналарды киргизүү Кыргызстанга, жанагындай мамлекеттик карыздарды крупный компаниялардын, транспорттук компаниялардын карыздарын кечип салуу, ушундай сыяктуу маселелерди көтөрүп жүрдү. Эң аягында жанагы Улуу Атан Мекен согуштун учурунда немистер тарабынан өтүп кетип, чыккынчылык кылган, ошол тарапта согушкан жарандарды кыргызстандыктардан болсо, эгер ошолорду ардагерлерге теңеп коюу деген мыйзамга катышып жүрдү да. А мындай бизге түстөн түс тиешеси бар майыптар үчүн бизге маселе чечип берген жок. Ал кылыктуу деле. Эмне маселелерди негизи көтөрүш керек эле, эмне маселелерди көтөрсө болмок деп ойлойсуздар? Биздин оюбузча мисалы үчүн мына былтыр араң 2019 жылы март айында президент Жээнбеков кол коюп майыптар конвенциясын араң кабыл алып берди. Ушул конвенция бизде өтө кеч кабыл алынды биздечи. Башты башка өлкөлөр кабыл алгандан кийин. Майыптар бизде чынын айтканда бул Россия, башка өлкөлөрдө, Казакстандарда деле атайы сокурлардан деле инвалиддерден аларда депутаттары жок. А биздикинде парламенттик ишибиз барып туруп, бар болуп туруп, биз ушуну өткөрө алган жокпуз. Көп кыйынчылыктарга турду ушул майыптар боюнча ишибиз. Анан жанагы доступный город деген жанагы эмне деп коет, жеткиликтүү шаар депчи. Жок, ал биз доступный, чтобы майыптарга жеткиликтүү болсун. Мисалы үчүн мамлекеттик мекемелерге барганда пандустар жок, ал мына бутунда чолоктор үчүн, немелер үчүн, азиздер үчүн жанагындай немелер атайы шрифтер менен жазылган кабинеттерге немелер жазылыш керек болчу негизичи. Ошолор жок. Мына азыр мына акыркы гана жылдары ушул майыптардын күчү менен ушу Октябрь райондук сотунда гана бир кичине иштер жүрдү, кабинеттерге коридорго жаздыртып неметтик баягы неме. Ошол дагы ошо ошого барып биз соттошуп аткан үчүн атайы жазылды окшойт. Же болбосо мындай жүрбөйт эле да. Жанакы транспорттордагы мамлекеттик иштер боюнча алганда могу 1000 сомдук компенсация бар майыптар үчүн, көз астерге. Ошол баардыгына жеткиликтүү төлөнбөйт. Могу дудуктарга ал компенсация вообще төлөнбөйт. Ошол экилерди көтөрүш керек болчу мамлекеттик деңгээлде. Себеби министрлик муну чече албайт. Керек болсо өкмөт да, премьер министр да чече албайт. Муну только жогорку кеңеш мыйзам негизинде чечип бермек да. Аны көтөргөн жок маселелерден. Экинчиден жанагы биздеги Брайль китептери боюнча ал маселени көтөргөндө Бекешев баштамыш болду, бирок баштаганда болгон проектинин баарын өзүнүн жанагы коомдук фонду бар, равные возможности деген. Ошол эле ошолор эле алып, ошолор эле чыгарымыш болду, бирок ал чыгарган китептери каякта экен да, ким үчүн экен да белгисиз да. Ал айта берсем баягы мындай айтканда арман көп да. Шайланып атканда эмнеди убада бердилер? Шайланып атканда деген бизге эң башкы көп алгачкы убадалардын бири бул жумуш орундары, майыптар ишканасына инвестиция тартып келем. Майыптардын жанакы 5% квотасын иштетип берем. Анткени бизде трудовой кодексте деген бизде мыйзамдар татынакай жазылган, ошол мыйзамдар иштебейт ба? Ошол мыйзамдын трудовой кодекс боюнча ар бир бизнесмен ишкана 5%ке чейин майып адам алыш керек. Ошол мыйзам четко жазылып турат. Ошол эрекини иштеткен эме жок. Адам жок да, мындай көзөмөлдөгөн. Ошол эрекини убада кылган болчу, турак жайларды салдырып берем деген болчу, жолдорду доступный город боюнча чечип берем деген болчу. Баягы убадасы көп эле болчу да, анын бирин да аткарган жок. Анан сүйлөгөн кишилердин баарын эле, ага каяша кылган кишинин баарын эле сотко берип, милицияга жазып, бул баягы элге коомчулук билип калган бул менмин. Мен баягы Атамбаевдин ыры үчүн эле билинип калдым да. Атамбаев ыр жазган үчүн менин ырымды алып барып тиги башкы прокуратурага тапшырып салган үчүн гана элге белгилүү болуп калды. Мага чейин дагы 20,000 сомдон бир 2-3 инвалидке салдырган да айып бул. Мага жала жапты, мага минтти, тигинтти деп эле. Үйлөрүнө арест койдуртту, ушундай көп эле иштерге бара берди да. Анан мен буга чейин баягы сот, прокурорлорду деле айыптачумун, бирок кийинки күнү мына байкап калдым өзү. Түздөн түз эле кысым кылат экен да булчу. Түздөн түз эле. Сотторго деле намикать этип эле кызмат абалына пайдаланып. Ооба, мисалы үчүн судья деген
судья деген 7 жылга шайланат да. Ар бир судья эми срок аз калган, срогун ойлойт экен, ал калсыкты ойлобойт экен. Эртеңки күнү сурап, вы подумайте, у вас там срок закончится деген сыяктуу намектерди таштап коюп эле болду. Анан судьялар деле жеген нандан айрылгысы келбейт да, деги эле ушулардан алыс болулчу деп анын каалагандай чечим чыгарып берип коёт да. Анан эми бул жолкусунда биз өткөрбөйлү деп атабыз. Биз ушул кайсы партия ушуну кабыл алса, биз ошол партияга каршы болобуз. До конца соттошобуз. Өзүңөрдүн араңарда татыктуулар барбы? Бар, толтура, мына коюп атышат кандидатураларын башка партиялардан, эми баягы реклама кылбай эле коёюн. Бирок бар да. 2-3 кишилер эметишти, кабыл алышты. Демек бул баягы шайлоо алдындагындай бир кызыкчылыктардын кагылышы эмеспи? Эми кызыкчылыктардын кагылышы деп баягы эгерде кызыкчылыктар бул жерде могул ушул жерде ушул чогулган адамдардын арасында ушул кандидатурасын коюп аткан адам болсо анда айтсак болмок. Биздин арабызда же деле биз бир адам жок депутатка коюп аткан. Же биз бирөөнү колдоп аткан жокпуз. Биз ушул шайлоонун астында гана баягы коомчулуктун көңүлү ушундай учурда гана көңүл бурулат экен да. Биздин маселелергечи. Ошон үчүн чыгып атабыз. Анан 20-сында мына шайлоого катыша турган партиянын списоктору такталат. Ошого чейин чыгып коёлу деп атабыз. Анткени 20-сынан кийин биз кайрылганда партиянын баардык лидери айтып коет да, силер бизге чейин буга чейин айтпайт белеңер. Билген жокпуз да депчи. Ошон үчүн мына азыр угушсун, көрүшсүн, билишсин, андан кийин анан баягы бизге капа болушпасын да. Мен аты жөнүм Койгелдиева Батма. Мен 87-нчи жылдан бери ушу азиздер жана дүлөйлөр коомунда ушу аралашып иштеп ар кандай жумуштарда жүрөм. Анан мен өзүмдү карамагымда 5 инвалид көз боюнчачы, 2 балам майып, анан 3 неберем. Эми ушулардын келечеги үчүн мен чыгып атам да. Убагында биз Дастан Бекешевди шайлаганбыз. Шайлоого мындай жарактуу 4-төбүз болчубуз да, 4-төбүз шайлаганбыз. Ушудан үмүт кылыпчы, бизге окшош эми инвалид көрбөйт, анан жардам берет бизге деп өтө чоң үмүт менен шайладык эле. Анан ошол шайланган боюнча жок да, биз такыр муну көргөн жокпуз. Биз жөнүндө мына инвалидтер жөнүндө такыр бир же бир мыйзам чыгарган жок, же бир пенсия пособиелерине жардам берген жок. Менин балдарым пособие алат. Бирөөсү 30га чыкты, бирөөсү 31ге чыкты, дагы деле пособие менен жүрөт. Ушундай бир көйгөйлөргө бир да жардам берген жок. А мына 2012 жылы төрөлгөн балдар ошондон 2012 жылдан бияк мындагы балдарга мына 1000 сом компенсация кошумча төлөнүп берет да өкмөт тарабынан. Ошол токтоп калган жок. Жок дегенде ошонун ордуна коюп койгон жок да. Мен азыр 3 инвалид неберем ошо пособие алып алышат да көз боюнча. Канча мына канча убакыт болду, эч нерсенин жыйынтыктуу деле көрсөтө алган жок иштегенде. Жараң эле өзүнүн кызыкчылыгында эле жүрүп эле башка досторун болсо кызыкчылыктан лоббировать этип эле. Анан эми ал азыр татыктуу деле эмес. Кийинки татыктуулар барбы араңыздарда? Бар да. Бар. Аларга сунуш түшүп атабы? Башка партиялардан? Эми сунуш түшкөндө азыр бүт жерде акча да, партиялардын болгондо деле. Партиялар болгондо акча. Анан ошол жана Дастан Бекешевдин айынан ошол майыптар коому эки үчкө бөлүнүп уруш жүрдүңөр эле да, ошол уруштун эң негизги себеби эмне эле болчу? Талаштын. Ал коомдун ичинде муну жазбай эле кылайынбы? Эмнеге? Эме деп турчу. Айтабыз, айта бериңиз. Ачык эле айтыш керек го дейм. Жок, ачык эле айтам, просто азыр формулировать этип алыш керек да. Эми жок, коомдо болсо төңкөрүш уюштуруш керек болду. Мурун өзү Мамбет Акунов калк партабасы ушул Дастан Бекешевди жогорку кеңешке жеткизип ошо коомдун атынан болсо партияларга сунуш кылып киргизгенден кийин коомду өзүнө коомду башкаргысы келди да. Ар кандай жолдор менен коомду бөлүп жарып мына Мамбет Акуновго каршы кишилердиге ар кандай убадаларды берип Мамбет Акуновду кетирди. Андан кийин өзүнүн кишисин койду, Ташбаев Маратты. Ташбаев Марат Дастан Бекешевдин партияда Дастан Бекешевдин партиясында мүдүрлөрдүн бири болот да, соучредитель партия Ак Ниет болот эле.
Акниет деген партиялар барбы? На, жок, Дастан Бекешевтин Акниеттен өзүнүн партиясы бар. Анан эмне үчүн КСДП-дан барды эле? Анан ошакта как соучредитель болуп туруп, Ташпаев Марат Абдыкалыевич болгондо, азыркы коомдун төрагасы. Мамбет Акуновту кетирди, Ташпаев Марат Абдыкалыевичти ордуна койду. Анан биздин коомдо мамлекет тарабынан миллиондогон акчалар бөлүнөт да. Жылына 40 миллионуна, 70 миллионго чейин берилген. Жана башка көптөгөн жеңилдиктер бар. Андан кийин саясий оюндарга өзүнүн саясий оюндарына коомдогу инвалидтерди колдонуп келет. Анткени биздин коомубуз болсо 10 миңге жакын мүчөсү болсо, анын баары электорат. Экинчиден болсо өзү эле бир маалда жогорку кеңеште депутат болуп, анан биздин бейөкмөт уюмдун правлениясында мүчөсү болот. А бул мыйзамсыз. Бул мыйзамсыз. Депутаттар боюнча мыйзам статус ай депутат эле. Мыйзамда некоммерческий организацияларда правленияда болушу мүмкүн эмес да. Ошол Дастан Бекешевке каршы болуп келдим. Токмоктон келдим. Эч кандай бизге муну шайлаганда биздин укугубузду коргойт. Биз үчүн мыйзамдарды жазат деп 10 жыл мурун шайлаганбыз. Эч кандай ал биздин укугубузду да коргогон жок. Майыптар үчүн бир тиги закондорду жазган жок. Эмнеге ошон үчүн биз каршы болуп келдик. Эч кандай партиялар албасын. Алган партияларды шайлабайбыз инвалидтер. Ошондой биз баарыбыз шайлабайбыз деп чечимге келип атабыз. Албагыла деп атабыз аны. Аякта отурганга анын укугу да жок. Биз үчүн күйбөгөндөн кийин, майыптар үчүн күйбөгөндөн кийин андай депутаттын бизге эмне кереги бар? Аркасында канча деген биздин абдан жакшы билимдүү жаш балдарыбыз өсүп келатат. Ошол көзү көрбөсө дагы, сүйлөбөсө дагы, ошолорду тандап, ошолорду өстүрүп, ушуларды бириктирип, ушундай жакшы иштерди жасоонун ордуна Дастан Бекешев кайра эмне кылып атат? Буларды каралап атат. Жана сөз эркиндигин тыйып атат. А кечэ сөз эркиндиги боюнча сөз чыгарганда кайра бул тарапка ооп кетип атат. Бул эмне деген түшүнүк? Анан ошон үчүн биз урматтуу Ажыбул Сооронбай Шарипович, өкмөт, бийлик бутактары, бул шайлоо комитети бардыңыздар, мындай эске алып койсоңуздар, ошондой эле партиянын лидерлери, азыркы күндө ушул Дастан Бекешев депутаттыкка барам, парламентке барам деген максаттары болуп, ушундай бир эмелерди берип калса, сиздер ушуларды кабыл албаңыздар, анда биз сиздер элдин душманы, майыптардын душманы деп айтабыз анда. Сиздер жана күбөлөр коому жалпы майыптар коому мындай эки үчкө бөлүнүп кеткендей эмеспи? Ооба, биз бөлүндүк, эки үчкө бөлүнүп кеттик. Аябай, бул иштерде эми коррупциялык иштерде сөзсүз башында ушул Дастан Бекешевге окшогон адамдар өкмөттөбү мен айта албайм тагданы, бирок Дастан Бекешев ошол коомдун башкармалыгынын мүчөсү катары ушул коррупциялык иштерди коомдо батирлер туура эмес берилип атса дагы ошону жаап жашырып унчукпай келген. Ошондо эки үчкө бөлүнүп кеттик, бирок биз бүгүнкү күндө азыр бириктик, баарыбыз ынтымакка келдик. Анткени булар да майыптар, тигил адамдар да майыптар. Экиге уруштуруп коюп эле үстүртөн карап эки үч киши эле бул жакты бөлүштүрүп аткан сыяктуу да, бири бир жеке үй бүлө эле башкарып аткандай болуп атат. Ошон үчүн бул коомдо адамдар тең укуктуу, тең жашагысы келет. Кыргызстандан канча майып бар сиздердин коомдо? Биздин коомдо эми республика боюнча азиздерди, дүлөйлөрдү кошкондо 10 миңден ашат, бирок азиздер көбүрөөк. Анан бүгүнкү күнгө так маалыматым жок, а дүлөйлөдүктөр 4986 ушундай болуп кетти.